Кыргызстан урансыз! Саламатсыздарбы! Дайыма ушундай активдүү позицияда болгула, дайыма ушинтип. Дүйнө эли суктанган. Байке, кетип кал, алдың кетейин. Элди чуучун кылбай кетип калгын дейм. Азыр тытып кетип калгын дейм. Азыр тытып салат такыр эле. Эмне үчүн сөз берилбей атат, түшүнгөн жокмун. Негедир башка бир жаш жигиттер келип алып, сөз бербегенге аракет кылып атышат. А сиз мындай бир чыккынчылык сөз айтайын дедиңиз беле? Жок, мен болгону түшүндүрүп айтып коеюн деп атам. Эмне Ошону үчүн бизге айтып эмне берсеңиз, үчүн биз эмнени айтып берейин дедиңиз эле? Бул жерде маанилүү нерсе бар. Азыр өкмөт бул маселени чече албайт. Өкмөт чече турган маселе эми мындан ары сотко барат. Эгерде өкмөт бүгүнкү күндө бул маселени чечтик десе, биз ишенбешибиз керек. Анткени мындан кийинки маселенин баардыгы өкмөттө эмес, сот менен чечилет. Коомчулук баардыгы билиши керек, өкмөттүн биз токтоттук дегени бул туура эмес жана жалган болуп эсептелет. Мындан кийинки маселе, уран маселеси, эл аралык сотто, ошол жерде чечиле турган болот. Евразия кыргыз тарап токтотуптур деп эле кетип калбайт дегенди айтайын Алар дедиңиз да, кетпейт, алар эл аралык сотко кайрылышат. Коомчулук ошону билиши керек. Эл аралык сотко барганда биздин позициябыз кандай болот, өкмөттүн позициясы кандай болот, коомчулук ошону сөзсүз түрдө билиши керек. Э? Ушул сөзгө айтууга Ушуну жол ушуну жол берген жок мага айтканга.